Ассалому алейкум, урматтуу Таш Көмүр шаарынын тургундары жана меймандары! Өзүңүздөр билгендей, 3 ай мурун Бетеев Умар энибизге келип, элге кол сунуп, жардамга кайрылды эле. Азыркы күндө мынакей Таш Көмүргө, магазиндерге жана Неман аптекаларга коюлган урналардын акчаларын алып келип берип, жыйынтыгын чыгарып атабыз. Азыркы күндө Умар энебиз өзүбүздүн Ысык Көл областына барып, массажга бара турган болуптур. Апасынын жыйынтыкка келип, баягы баламды огош бетер кыйнагым келбеди, Нурбек, ушул жагына да элге ыраазычылыгымды билдирем. Ушул чогулган акча менен эле барып келип, кичине баягындай лечение кылып турсамбы деген ой болду эле. Ошону сиздер менен бөлүшкүм келди. Анан жалпы сумма, чогулган сумманын дагы, акчанын каражатын айтып койсом деген ойдо турабыз. Ушул 3 ай мурунку турган урналардын жалпы суммасы 31 499 сом акча экен. Эмне демекчибиз? Ушул ар бир коюлган магазинчилерге ырыскы береке берсин, ар дайым ишиңиздерге ийгилик, жакындарыңыздар менен ар дайым аман болуңуздар, оор соккулордон. Неманга ошондой эле, Гүлмира эжеге ар дайым ишиңиздерге ийгилик, балдарыңыздардын сый урматын көрүңүздөр, ар дайым эле элдин кызматында, элдин жакшылыгында ушундай патриоттук сезимиңиздер, ар дайым эле мекенге сүйүүңүздөр күчөй берсин мындан ары. Ар дайым эле ушундай колун сунуп турган инсандарга көмөк көрсөтүп турган ар бир жарандарыбызга терең ыраазычылыгымды билдирем. Кыргыз жаш күч коомдук бирикмесин колдоп жүргөн ар бир инсандарга, сиздерге терең ыраазычылык. Эч бир жандын жакыны оорубасын, баласы оорубасын. Терең ыраазычылыгымды билдирем жана өзүмдүн атыман жана Эрик Орозбаевдин атынан сиздерге Кыргыз жаш күч коомдук бирикмесинин атынан терең ыраазычылык билдирем. Урматтуу кыргыз элим, сиздердин ошо сиздерге ыраазычылыгымды билдирем. Ошо кичине балама жардам берип, кошумчаңыздарды кошконуңуздарга. Ушундай эле эжебиздин баягы бул максат ушу менен эле токтоп калбастан, ар дайым эженин үйүнүн эшиги ар дайым ачык. Төрт баланын энеси, кимде ким баягы жардам кылам, кандай кылам десеңиздер, менин номериме кайрылыңыздар, мен дарегин полный подробно айтып коем. Ар дайым ушул үйүңүзгө дуба кылып коюңуздар, ар дайым жакшы болсун, бар болуңуздар, аман болуңуздар.